Ассалому алейкум, Бош кабар ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр. Биз бүгүн чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Кара Суу районунан салам айтабыз. Кара Суудан жакшы өспүрүм чыгат экен, сиздерге маалыматын жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Жакшы өспүрүм Марленден сатууга чыгат экен. Марлен маалыматты берет буюрса. Марлен, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштер кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы, Марлен? Иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы. Саламат. Жакшы. Иштер жакшыбы, Марлен? Кудайга шүгүр, айта өзүңүз. Өспүрүм келди. Өспүрүм, кудай кааласа, келди. Сатууга чыгат буюрса. Суга чыгарабыз азыр. Бул кочкор тумшук болуп кетет экен жаныбар, э. Эми өспүрүмдүн, Марлен, өзүң маалыматыны берчи. Мындай канча жаштагы өспүрүм, кандай болду? Мына кабак кашы беришине сыйрылган тура азмаз. Кичине уруп алды жерин. Бул камерага эме кылат го. Өспүрүмдүн эми маалыматын бер, Марлен. Өспүрүм боюнча айтсам, ака, өспүрүм азыр толук 1,5 жашар болду. 1,5 жаш, полторашка бул. Полторашка. Полторашка. Так, кичине алысырактан турайлы. Полторашка. Полторашка. Болду, ошондой кармай бер. Бою канча чыгат? Өтө жоон жолпусунан келген өспүрүм экен, э? Жоон жолпу десең, жакшы нерсе. Бою Бою ошондо 1,58, ака. 1,58. Бул азыр ошондо кечкираак. Кечкираак. Кечкираакпы? Сентябрларга барып 2 жаш болот. Породасы кандай болот? Породасы? Породасы Орлов менен Карабай аралаш. Орлов менен кыргыз жылкысы. Ошондо атасы Орлов, энеси Карабайырбы же? Ооба. Мынакей, көрүңүздөр, төрт казыгы таза, төрт Төрт туягы. Ден соолугу таза. Төрт туягы таза. Мындай туяктарын дагы көрсөтүп койсом, колго жоош эле окшойт, э. Жоош. Бир туягы ак экен. Ушундай токтотуп турчу, мындай үстүлөрүн, сооруларын тартып турабы. 1,58 чыгат дедиң, э? 1,58 чыгат. Мынакей, жакшы өспүрүм издегендер. Бул эми мына Кара Суунун эле жылкысы. Секин бастырсаң, мындай чаткаяктарын дагы көрөлү, туугандар. Мына көрүп турасыздар, жакшы өспүрүм издегендерге. Ошол жака, күн жака бастыра берчи, мына жерден кичине көлөкө күнүрөөк жерден тарта берели, туугандар. Сиздерге жакшы, мындай калыс көрүнүш үчүн. Мына жылтырап чыкты. Байкалса керек, э, ушундай эле тура берчи. Арка алды бирдей нерсе экен, э? Арка алды бирдей нерсе. Мына эми жакшы көрүндү көлөкөдөн чыгып алып. Мына көрүп турасыздар. Ден соолугуна жооп бересиң, жеп ичкенине. Кааласа, ден соолугуна, жеп ичкенине жооп берет. 1,58ге өлчөп алса болот, э? Ооба, 1,58 өлчөп алса болот. Моюндары бир башкача эме экен, э? Жоон жолпу, кабак каш. Азыр мен алдына өтсөм болобу? Мындай наракка кайрылып алсам. Мынакей, кашкасын дагы көрүңүздөр. Токтот эми ушундай. Эми бунун кличка койгонсуң, койгон эмессиңби? Кличка койбодум, ака. Алган адам өзү кое алат кличкасын. Жараштырып коюп алат. Сен самый главный ден соолугуна жооп бересиң, жеп ичишине. Кудай кааласа, жооп беребиз. Тору тай эле. Тору тай эле. Тору, мынакей, тору тайды көрүп турасыздар, туугандар. Эми тайдын баасы канча, Марлен, баасын канча коесуң? Баасы 2800 доллар. 2800 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а, буюрса? Ооба, кудай кааласа, болот. Эми номерлериңи айтып өтсөң. Номерлерим 4995 менен. Казыгы ишиктери жок, а, мындай мечелерин. Так, мындан мындай кайрылып койчу. +996 995 менен 76 76 38 76. 38 76 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Биз чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Тору тайды колдон чыгарбаңыздар. Мына Кара Суунун Маданият айылынан чыкты, туугандар. Саламатта калыңыздар, лайк басып бөлүшүүнү унутпаңыздар, туугандар.